Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 15 февраль 2025 жыл. Ноокат шаарындагы бүгүнкү эртең мененки курс, достор. Бүгүн суббота. Капитал банкта 94,5 экен. Рубльди сатуу 99 экен. Доллар 87,30, евро 91 сом 00, казак теңгеси болсо 0,123 экен. Достор, лайк, комментарий жазыңыздар. Ушул биздин байке же YouTube каналга сөзсүз катталып, буюрса, биз сиздерге ар дайым өз убагында свежий, оригинал курс валюталарды чыгарып турабыз. Кийинки финансовый кредит банкта 94,5 экен. Эми бүгүн суббота. Мына, туугандар. Буюрса, жакшы ниет кылабыз дагы, бирге чыгып калат деген үмүттөбүз. Дагы 94, 95ке чыгып калды, кудайга шүгүр. Өткөндө 80, 85 болуп атканда, азыр эми 95, анын алдында өтө эле чоң болот. Сөзсүз достор менен бөлүшүп коюңуздар. Кийинки Байчын банкта дагы 94 экен, бул жерде сатуу 1 сом экен. Коммерческий Кыргызстан банкта 93 экен. Акча алмаштыруучу обменкаларда 94, калган банктын баардыгында 94 экен. Доскерде банкта дагы 94, ал эми акча алмаштыруучу обменкаларда дагы 94 экен.